көлдө Жаргылчак деген жерде кордондо ушу ака менен тартып жүрөбүз да. Анан bir күнү жанакы жер титиреген жерин тартмай болдук да. Анан жер титиреген жеринде тиги Сабира Гүмүшалиева эже тигиндей аракет кылып атат, Байкуш эже мындай аракет кылып атат. Анан деген жакын деле Рыскулов ага өтүп кеткен да. Анан ошондо мынтип айтып деди да, каргаган кыкчайган кемпир сен тиги Муратбек байкенди жуттуң деп айт. Мен кантип айтам, мен кантип айта албайм дедим да. Анда болуп туруп айтпай койгой деди да. Анан себеби ушундай бир жаны күйүп кетиш керек да, тиги карыз кемпирдин аты Карыз болду. Карыз кемпир. Анан айт дегенде айта албай койгом. Айта албайсыңбы деди. Айта албайм дедим. Айтыра албай койду. Айтыра албай койдум менден. Эми Болот байкенин биз менен актерлор менен иштегенде ушундай ийне жибинен бери иштечү эле да. Ийне жибинен кабак ашыбыздан бери. Эми карачы, жанакы белый пароходдо тартылып аткан Нургазыга айтты да, бир дубльде аз элеси, экинчи дубльде калганси, үчүнчү дубльге дагы калтыр деп. Ушинтип айтты да. Эми Нургазы Байкуш ошентип баягы чыгып анан сийгиси келет да. Кичине эле сийди, стоп десе стоп болуп коет Байкуш бала. Анан экинчи дубльге экинчи ошентип эми биз ошол ака менен тартып жүргөндө өзүбүзчө эле айыл болуп калганбыз. Өзүбүзчө эле ошол жерде жашаган адамдар болуп калганбыз. Биз деген эмчи вагондо жатабыз, эмчи тигинтип атабыз, эмчи мындай тамагыбыз тигиндей мындай кенеттей дагы капризибиз жок эле. Баягы иштен илгери үчүн тилечүбүз да. Ал кимден? Ал деген Болот байкенин өзүнөн да. Болот байке бизди кандай ишке үндөдү, биз ошондой. Анан эки жолу Чыңгыз Агай келип кетти. Экөөнү да тең эле жетине албай, дасторкон жайып, биз чуркап, тиги эркектер эт бышырып, ушинтип майрам менен өткөрдүк эле ошол күндөрдү. Анан менин кызым кичинекей болчу, Сүйүтай кичинекей болчу. Ошентип ошол фильмди тарттык элек. Тартканда маанайыбыз, мен эстесем, маанайыбыз ушундай чыгармачылык убак экен да. Ошон үчүн фильм жакшы чыккан. Анан көрүүчүлөр айтыптыр да, чет мамлекеттен, силердин багыңар кичинекей баланы тапканыңар деп. Аны Болот байке тапты да. Көчөдө ойноп жүргөн баланы Болот байке тапты да. Болот байкенин багы, ошол тиги кичинекей бала Нургазы, кинонун багы, кыргыз элинин багы. Болот байке не деген гана кинолорду тартпады. Ар бир киносу бирөө дагы мен 3 же 4 деген бааны койбойт элем. Вышы уровеньде тартылган, дүйнө жүзүнө дүңгүрөгөн. Эгерде мүмкүнчүлүгү бар болчу, дагы эркине коюп кино тарт Болот байке деп акча бөлүп берсе, жан дили менен тартат эле да, өзүн ишке чакырып, ушу бүгүн өлүп калбайт болчу.